Силердин Замира жеңең карап турат. Биз атаң экөөбүз чет өлкөгө барып иштеп, көп акча таап келели. Кийин өзүбүз үй салып, чогуу жашайбыз. Макулбу? Макул. Эже, сарсанаа болбоңуз, кыздарыңызды өзүм карап турам. Сумая, эмне кылып жатасың? Мен сага үйдү жыйна дебедимби? Окуп эле сен эмне болмок элең? Тур, үйдү жыйна. Жеңе, урушпай эле кой, мен өзүм үйдү жыйнап коем. Апа, кандайсыз? Биз аябай кыйналдык. Жеңем да бизге карабай койду. Тезирээк, эртерээк келиңиздерчи. Бизге акча керек эмес. Сиңдим да ооруп калды. Бизге өзүңүз керексиз. Эртерээк келиңиздерчи. Макул, апа. Сумая, эртең апам келет экен. Ооруба. Апа, келдиңизби? Ооба. Сумая, кызым, эмне болду сага? Тур, кызым, эми баары жакшы болот. Мен силерди Зарина эжени тапшырып кеттим эле го. Эмне болду? Тур, кызым. Эми эч качан силерди таштап кетпейм. Биз зордук зомбулукка каршыбыз.